Салам, урматтуу достор! Орус тилинде «менин агамдын үйү» деп кантип айтабыз? «Его» деген окончание кошобуз. Мисалы, это дом моего брата, моего брата болот. Бул менин агамдын үйү. Ал эми женский роддо болсо, «бул менин эжемдин үйү» дей турган болсок, эсиңиздер болсун, «моя» деген ордуна «ей» деген окончание кошобуз. Мисалы, это дом моей сестры болот, моей сестры. Бул менин эжемдин үйү. «Бул менин агамдын үйү» дей турган болсок, демек, это дом моего брата деп айтат экенбиз. Ал эми женский роддо болсо, это дом моей сестры деп айтабыз. Эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Комментарийге сөзсүз белгилеп калтырыңыздар, урматтуу достор. Туура жана туура эмес экенин мен сөзсүз текшерем. «Бул менин досумдун машинасы» деп кантип айтабыз мужской роддо? Ал эми женский роддо болсо, «бул менин подружкамдын, бул менин курбумдун машинасы» деп кантип айтабыз?